Paravan rayonduk sotunda bardık oturumdar dal uşul kanada ötöt. Ar bir burçka ornotulgan video baykolor ün jazuvchu aparattar jakında ilişke tüşkön. Bul ölkö başçısının tapşırmasına ılayık işke aşuuda. Bul jagdai sot prosesin açık aykındуулук менен өтүүсүн шарттайт. Санарипте бул маңдайда камера, бул жерде камера, бул жерде төрагалык кылуучу иш алып барат. Анан бул жерде болсо сот отурумунун катчысы. Бул мен эме кылам. Мында бир айда кеминде 30'dan ашуун соттук отурумдар өтсө чыккан чечимге нааразы болуп облустук сотко даттануу менен кайрылгандар жокко эсе. Судьялардын айтымдарында санариптештирүү элдин сотторго болгон ишенимин дагы арттырат. Анткени ар бир соттук процесс видео байкоо аркылуу жазылып, акыйкаттуулук талап кылынат. Мындан сырткары соттордун эл ишенимине кирип иштөөгө керектүү шарттардын баары түзүлүп жатканын айтышат. Санариптештирүү жүрүп жатат. Баарчылык Кыргыз Республикасы боюнча сот системасында сот процесстери мыйзамда каралган учурларда бардык эле учурларда ачык өткөрүлөт. Каалаган жарандар келип катышса болот. Ошондой эле азыркы учурда аудио-видео фиксация деген бар. Аны менен жүрүп жатат сот отурумдары ачык бары. Бар жогу видео жазууларга түшүрүлөт. Каралган иштердин көпчүлүгү эле баары эле даттанала бербейт. Эки тарап даттанбай ошол соттун чыккан чечимине ыраазы болуп кетет. Мен өзүм мурдата эле сот системасында иштейм. Ошо аппарат кызматкери болуп да сотто иштегенмин. Материалдык техникалык базалар жакшы бар жогу камсыз болгон айлыктар билесиздер, айлык акылары деле жакшы, Кудайга шүгүр. Көбүнчө резонанс жараткан окуялар боюнча айрым соттордун чыгарган чечимдерине нааразы болгон тараптардын үнүн уккан жалпыга маалымдоо каражаттарынын чыгарган бир тараптуу маалыматтары да кээде соттордун элге болгон ишенимин жоготот дешет. Айтымдарында бир да сот кызматкери мыйзамды бурмалоо менен чечим чыгара албайт, баары мыйзамдын негизинде каралат. Учурда баягы массалык маалымат каражаттарында бир тараптуу берилип калат маалымат. Экинчи тараптыкы берилбей калат, уткан тараптыкы. Албетте уткан тарап чыкпайт да. Ошондон элдердин арасында стереотип пайда болуп калат дагы. Баягы маалымат бир тараптуу берилгенине байланыштуу элдерде да ушундай эмелер көп болуп кетет да. Баягы соттор ушундай турбайбы деген эме келет. А мыйзам чегинде карай келгенде чечимдер негиздүү мыйзам талабында кабылдангандыгы көрсөтүлүп турат. Өлкө башчысынын өткөн жылы соңунда жергиликтүү соттор менен болгон жолугушуусуна бир катар тапшырмалар коюлган. Анда соттун кабыл алынган чечимдери, актылары, социалдык тармактар аркылуу жайылышы боюнча да айтылган. Коюлган тапшырмалар боюнча Араван райондук сотунда соттун ар бир кабыл алынган жүрүшү боюнча аткарылган иштери ички программа аркылуу ачык айкын коомчулукка көргөзүлүп турат. Мыйзамды туутуу керек, себеби деген мыйзам үстөмдүк кылган мамлекетте гана инвестиция өркүндөйт. Ар бир чет элдик инвестор Кыргыз мамлекетинде мыйзам үстөмдүк орногондо гана өзүнүн каражатын салып бул жакта бизнес жүргүзөт. Бул өз кезегинде Кыргыз Республикасынын экономикасына да чоң таасирин берет. Ошол негизинде соттордун жергиликтүү соттордун катышуусунда жыйнасында ошол мыйзам үстөмдүгүн жеке өзүңөр көзөмөлгө алып эч нерседен коркпой ушул мыйзамдын чегинде, мыйзамдын талаасында гана чечимдерди кабыл алуу менен элдин сотко болгон ишенимин жогорулатууну сунуш бизге тапшырма берип, жана биздин бул аракетибизди ал киши өзү да колдоп бере тургандыгын билдирген. Сот кызматкерлеринин айтымдарында жазык процессуалдык кылмыш жаза кодекси жана бузуулары жөнүндө кодекстер кабыл алынган мыйзам 2021 жылдын 1 декабрынан баштап күчүнө кирип иште баштаган. Жаңы кабыл алынган беренелер мурункуга салыштырмалуу бир топ жеңилдиктер бар. Анда соттук отурумдарга катышууну каалаган бардык жарандардын кирүүгө уруксат берилген. Бирок мыйзам боюнча кылмыш жаза кодексинин айрым беренелери менен козголгон кылмыш иши жабык түрүндө өтөт. Айтсак Араван районунда бир жыл аралыгында 1500 жакын соттук отурум өтсө анын 2% гана облустук соттун кароосуна жөнөтүлгөн. Бул сотто утулган тараптын даттануусунун негизинде апелляциялык арыз менен кайрылгандардын санын түзөт. Айжаңыл Турдумаматова, Эдил Алиев, Улар Кайназаров, ЛТР, Ош облусу.